Салам, Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрү! Супер ТВда «Жубайлар» шоунун кезектеги чыгарылышы. Бүгүн сиздерди өзгөчө оюн күтүп турат. Себеп дегенде, конокторубуз актер мырзалар жубайлары менен: Данияр Жанжигитов жубайы Динара айым менен Рахматулла Табалдиев жубайы Жанна айым менен, ошондой эле Эржан Осмонов жубайы Махабат айым менен. Биринчи оюн — викторина, суроо жооп. Жубайлар бири бирин канчалык деңгээлде жакшы билет, алдыда көрөбүз. Үйлөнгөн күнүңүздөр эсиңиздеби? 29-апрель 1995-жыл. 1995-жылы 29-апрелде. Жубайыңызга сезимдериңизди бат баттан билдирип турасызбы? Мурун жакшы бат бат билдирчү, азыр эми жашыбыз келген сайын, ну, бывает, по праздникам. Жубайыма күнүгө көз карашым менен күнүгө билдирем. Үй бүлөдө акыркы жолу казан аяк кагышкан учур? Эми казан аяк кагышкан убакыттан өттүк да, биз уже 25 жыл. Эми биздин жашыбызга байланыштуу бир топ болуп калды, унутуп деле калдым. Азыр учурда болбойт, жаш кезибизде болгон. Үй бүлөдө акчаны ким кармайт? Мен кармайм. Акчаны аялым өткөзүп берген, себеби көп катышыбыз бар. Ошо аялым жакшы эсептеп турат. Мен көбүнчө жоготуп коем, чөнтөгүмөн түшүрүп коем ушундай. Жолдошуңуздан соңку ирет алган белек? Жаңы жылда гүл болуш керек, роза гүлдөрү. Роза гүлүн бергем жаңы жылда. Келинчегиңизди таарынтып алсаңыз, кантип көңүлүн аласыз? Ар кандай анекдотторду айтып күлдүрөт да. Куудулданам. Жубайыңыз соңку ирет сатып алган косметикалык каражат? Акыркы жолу тональный крем алгам да. Духи. Жубайыңыздын фобиясы? Көбүнчөсүн жыландан корком. Билбейт экенм. Жолдошуңуз сиздин кайсы сапатыңызды жактырат? Токтоолук. Жолдошум менен көбүнчө унчукпайм да, ошол сапатымды жакшы көрөм. Жолдошуңуз үй жумуштарына жардам береби? Ооба, ар дайым кылат, жардам берет мага. Ооба. Сүйүктүүңүз менен өткөргөн эң романтикалуу көз ирмем? Акыркы жолу чайканага барганбыз ужинга. Үйдө. Жубайыңыз соңку ирет качан көзүнө жаш алган жана эмне үчүн? Эсимде жок. Жашар элек. Келинчегиңиз көп колдонгон косметикалык каражат? Тушь. Билбейм. Жолдошуңуздун арыла албай жүргөн адаты? Жалкоолук сапатыман арыла албай жүрөм, ошон үчүн толуп кеттим окшойт. Билбейт экенмин. Жолдошуңуз жактырган тамак? Камыр. Гүлчатай. Үй бүлөлүк викторинанын жыйынтыгында Рахматулла Табалдиевдин үй бүлөсү төрт, Данияр Жанжигитовдуку үч, ал эми Эржан Осмоновдун үй бүлөсү эки упайга ээ болду. Ал эми экинчи оюнубуз болсо, жубайлардын, келинчектердин кулагында кулак таккыч болот, кадимки эле наушник. Наушникте катуу жаңырган музыка болот. Ал эми сиздер болсо жолдошуңуздардын оозунун жаңсоосу, артикуляция аркылуу жолдошторуңуздар кайсы сөздү айтып жатат, табууңуздар керек. Даярбызбы? Бул оюн үчүн катышуучуларга 2 мүнөттөн убакыт берилди. Кайык. Артист. Ай, кайык, кайык, кайык. Велосипед. Кайык, кайык. Атыр. Жок, кайык. Ашык. Айланайын, каякта кайык? Атыш. И, айланайын, бул эми түшүнбөйт да кыргыздын кызы, казактын кызы ансыз деле үйдө жок, көп нерсени түшүнбөйт. Чычырканак. Пошли домой. Чычырканак. Нормально айтчы, күлбөй. Чычырканак. Идиш аяк. Жанна, чычырканак. Идиш аяк или Динара, экөө ушундай угулуп атат мага. Балмуздак. Балмуздак. О. Дамбал, дамбал, дамбал. Артикуляцияны карасаң, дамбал. Сам. 10 жолу. Дамбал, дамбал. Дамал, дамбал. Уже кийинкиси. Жок, дамбал. Безетки. Кийинкиси. Безетки. Печенье. Безетки. Печать. Кудай ай безетки. Беседник. Эмне? Беседник десин. Кийинкиси эмне эле? Кийик. Кайрат. Кийик. Чыны. Кийик. Жетиш. Кийик, кийик. Таппадым. Эми кандай? Д. Самогон. Самолет. Самогон. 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 Бет кап. Бет кап. Жок го. Колтук. Эмне айтпайсың? Колтук. Ооз. Колтук. Той. Той. Колтук. Кооз. Колтук. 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 Козу. Өзүм козу. Колтук. Колтук. Ко. Эмне ко, эмне ко? Колтук. Колтук. Мен оозумда карайсың жалдырап. Колтук. Жыйынтыгында Эржан Осмоновдун үй бүлөсү эки, ал эми Рахматулла Таабалдиевдин үй бүлөсү бир упайга ээ болсо, Данияр Жанжигитов менен жубайы упай топтой алышкан жок. Ал эми үчүнчү оюнубуз өзгөчө болот. Бүгүнкү биздин конокторубуз, мырзаларыбыздын баары тең актер болгондуктан, биз актерлордун актерлук чеберчилигин текшерүүнү чечтик. Алдыда болсо сиздер өзүңүздөр каалаган адамдарды туурашыңыздар керек. Шоу бизнес өкүлдөрүнүн же болбосо ошол эле саясатчылардан болобу, өзүңүздөр каалаган. Анан жубайыңыздар сиздер кайсыл инсанды туурап жатканыңыздарды табуусу керек. Мына ушундай. Бодура, бодура, баштайбыз. Бодура, бодура. 7 миллион кыргыз элим бар, 7 миллион машинеси бар. Мына азыр биз тамада болуп баштап атабыз. Ура! Сала, сала. Бодура, бодура, баштайм азыр. Эй, сен үй көргөнбү? Бер, бир аз болсун. Бул, бар, балдарга карабайсың. Не сүйлөйсүң? Бол. Болду окшойт. Ким, таптыңбы? Ким экен? Камчы Сарыбаев. Сен жол министрисиңби? Иә. Эй, мен сенин ордуңда болсом, азыр иштебейт болчумун, чыгып кетмекмин. Эй, жолуңар кара эригендей эрип кетти го. Эй, жол салганча пол салбайсыңар. Иә. Эй, жыгачтын кубу арзан экен азыр тиги цементке караганда. Эй, жыгач менен салсаңар болот мындан көрө. Иә, айтпайын дедим, өзү эле чыгып кетти өзү эле. Иә. Таптыңбы? Мен тура туура эмеспи? Момбеков. Жанагы эмеси эсимде калыптыр да. Динара, эки личность да, эки киши. Биринчиси да, биринчисин сен жакшы эле билет болушуң керек. Алтышка, кандайсың? Кандай иштер, жакшыбы? Ай, ушундай да болмок беле? Ай, бетиң менен кара жерге кире, кандай немесиң сен, эй? Ошол күнү мен сени 2 саат күтпөдүмбү? Ай, ушундайыңар жакпайт да. Ай, кандай анан? Джульетта, Ромео, Тимуджин, кайдасың сен? Келсең болот. Таптыңбы? Кел. Мерген Тургун. Эми мындай да, Динара, мына экөөбүз 8 жылдан бери жашап, бир түтүн булатып атабыз. Бул аябай жакшы нерсе да, бирок бир нерсе айтайын дейм сага, бирок таарынып каласыңбы деп ойлойм. Эгерде сен антпесең, сен таарынбасаң, мен анда айтайын. Бул ким экенин таптың го деп ойлойм. Таптым, Өзбек ажы. Өзбек ажы ушундайбы? Эйден ошентип тура бересиң. Өзбек ажы эмес, Чубак ажы. Чубак ажы болуп калган. Чубак ажы. Азыр кыргызда жалгыз эле менмин да. Негизи кыргызды башкарып, пенсиям да аябай көп. Эми аны эл билбей эле койсун. Билесиз да, таптыңызбы эми ким экенин? Чубак ажы. Я ай, Роза Отунбаева экен да. Давление болуп кеттим. Кичине чачтарын эметип коюп коюп эле. Чачты каяктан? Чачы жок, чачы жок болсо кайсы? Дегенден карабайт Унутуп сүйлөп атпайбы. Мен деги эми мына жаштарда эки бир личностьти даярдадым, колуңдун келишинче аракет кылып тапканга. Нормально пародировать. Бирок мен туруп аткарайын. Ой, Алла, айланайын. Тагы да не дейт? Жакшы карагын, мындай болсо. Жакшы карасаң, мага карабайсың го, мен. Жок, мен мына карайм, билесиң, мындай карасаң. Тайрарам дадам, аку белең ай перим, аку белең ай перим. Айчүрөк Иманалиева. Экинчиси деле бийик, карап көр, аракет кыл. Деп Айчүрөк өйтүп билбейт нормально. Айчүрөк мынтип. Башка палочканы эмне кылсаң болмок э. Кара, экинчиси. Жанна, байкагын. Так, мындай ким билечү эле? Политик го, Курманбек Салиевич, наверное, да. Көрүп да. Соңку оюндун жыйынтыгы боюнча Рахматулла Табалдиев менен Эржан Осмоновдун үй бүлөсү эки, Данияр Жанжигитовдун үй бүлөсү бир упайга ээ болду. Жалпы оюндардын жыйынтыгы боюнча Данияр Жанжигитовдун үй бүлөсү төрт, Эржан Осмонов жубайы менен алты, ал эми Рахматулла Табалдиевдин үй бүлөсү жети упайга ээ болуп, берүүнүн жеңүүчүсү аталды. Оюнчуларыбыз тапшырмаларды мыкты аткарышты, бизге мыкты оюн көрсөттү. Ал эми биз болсо катышуучуларыбызга бири бирине сезимдерин билдирүүгө шарт түзүп беребиз. Жашоодогу бирден бир жакшы көргөн адамым сенсиң, анткени сен менин балдарымдын апасысың. Келечекте менин неберелеримди экөөбүз бирге жакшынакай сүйүп, турмушубузду улантып, үйүмдүн кутусун, жакшы бир үй бүлөнүн кызысың. Азыркы учурда менин эң сүйүктүү жарымсың. Мен сени дайыма сыйлайм. Рахмат. Мен сени сүйөм. Мен балдарымдын атасы, биздин үйдүн берекеси, менин үмүт эткен, көмөк күткөн адамым, эң жакыным. Кудай буюрса, балдарыбыздын кызыгын, балдарыбыздын, неберелерибиздин, шөбөрөлөрүбүздүн кызыгын бирге көрөйүк экөөбүз бул жашоодо. Ойлойм. Койчу. Тең карыйбыз. Буюрса, Алла буюрса. Экөөбүздүн түтүн болуп атканыбызга 8 жылдай болуп калды. Мен сага ыраазымын. Сен өзүң да чыгармачылык адам болбосоң да, менин чыгармачылыгымды түшүнүп, кээ бир күндөрү гастролго кетип калам, кээ бир күндөрү үйгө кеч келип калам. Ошонун баарын түшүнүп, менин чыгармачылыгымды колдоп жүргөнүңө мен ыраазымын. Албетте, менин эки кызымдын апасысың. Ушу дайыма ден соолукта бол, оорубагын, дайыма маңдайыбызда ушинтип жаркылдап жүрө бер. Сенин көп нерсеге түшүнгөнүңө, токтоо мүнөзүңө, жароокерлигиңе, менин ушу чыгармачылыкта кээ бир мындай мүчүлүштөрүм болсо, сен ошого мындай колдоо көрсөткөнүңө мен абдан ыраазымын. Мен сени сүйөм, Динара. Менин өмүрлүк жарым, өмүр бою боло турган Данияр, эки кызымдын атасы, Кудай буюрса дагы болот. Кайда жүрбө, аман бол, ден соолукта бол, ар дайым биздин маңдайыбызда жүрөр. Сенин мага өзгөчө кам көргөнүң, үйдөн жардам бергениң баары жагат. Ушуну жазба, ар дайым бирге бололу өмүрүбүздү өткөнгө чейин. Алып жүрөм. Сени жакшы көрөм. Алып жүрө элем деп койчу. Кудай канча өмүр берсе, ошончо өмүрдө чогуу жашаганга. Балдарыбыз менен, үй бүлөбүз менен. Жакшы сапаттарың бар, бирок алар айтылбайт дегенсиң. Мындай, чын жүрөктөн жакшы көрөм. Мен да сени жакшы көрөм. Иә. Балдарым, баарыбыз сени жакшы көрөбүз. Жакшы атасың, эң жакшы өмүрлүк жарсың. Бактылуумун деп эсептесем болот сендей жарга туш келгениме. Жай, ошентип сүзөткө түшүп калды. Чындыгында аябай сонун оюн көрсөтүп бердиңиздер. Баарыңыздарга ыраазычылык, чыгармачылык ийгилик, чыгармачылык эргүү каалайбыз. Ал эми, достор, сиздер болсо биздин Супер ТВ каналына жазылыңыздар, өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздерди калтырыңыздар, лайк басууну дагы унутпаңыздар. Сиздер менен мен, Айжан Урманбетова, болдум, «Жубайлар» шоу берүүсү. Кайрадан көрүшкөнгө чейин бар болуңуздар.